kıstın varlığı boyunca işte. Emgek жана сүрөт мугалими Ирлан Төлөков өз сабактарында элибиздин кол өнөрчүлүгүнө өзгөчө басым сайт. Ансы тек кетпек окуучулардын арасында комуз, ээр чаап, камчы жасаганга, шырдак шырып, сайма саюуга кызыккандар арбын. Ал эми алардын колдорунан жаралган улуттук буюм тайымдар жана жасалгылар ар кандай кароо сынактардан байгесиз кайтпайт. Тилекке каршы кармандыбыз иштеген Калкан Кермалиев атындагы орто мектепте класстар жана бөлмөлөр тартыш болгондуктан ойлонгондордун баарын тең эле жүзөгө ашырыш кыйын. Ошондуктан шарт жогураак болуп атат. Биз өзүбүзчө ошо мастерской кылып алсак бир классты анан ошондо өнүктүрүп көптөгөн нерселерди ошол улуттук баалуулуктарды таңазалап чыгарат элек. Эң чоң пайдасы бул ата-энелерибизден же болбосо ата-бабаларыбыздан калган эң нарктуу барктуу нерселерди мындай айтканда маданиятыбызды, кол өнөрчүлүгүбүздү же болбосо ката салттарыбызды эсте калтырып кийинки муунга калтырабыз. Ал эми балдар кыздары билим алган мектебинен тыгыз байланыштагы Ырыскүл Чолпонкулова туш кийиз сайынын жана курак куроонун мыкты чебери. Мындай өнөрүн келечек ээлерине үйрөтүүгө өтө дилгир. Жада калса жакында кол өнөрчүлүк боюнча ири ашсамы деген ниети бар. Негизи жакшы эле болмок мектепте эметсе балдар дагы кыздар дагы телефондон алыс болуп нарктуулукту аябай жогору баалап кол өнөрчүлүктү жакшы болмок. Үйрөтмөк болот? Ооба, үйрөтмөкмүн. Аябай кубанычта болуп. Майда, майда, майда ойлосоң, жазыгам пайда. Улуттук нарктын негизги атрибуттарынын эсептелген каада салтты өнүктүрүүдө жогорудай азыр көптүр аракеттер байкалган билим очогунда дүйнөлүк адабияттын ана башындагы калемгер Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгында да баалуу мурастар унутта калбады. Заманыбыздын залкар жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгы Ат Башы райондогу Калкан Кермалиев атындагы орто мектепте өзүңүздөр көргөндөй нарктуулук боюнча көрсөтмө саат менен коштолду. Анда элибиздин улуттук адабияттын каада салттары дагы бир таңдалып айрым жерлеринде улуу калемгердин чыгармалардан эпизоддор колдонулду. Ат Башы районунун баардык мектептеринен келишкен өкүлдөргө тартууланган ушул маданий программада байыркы буюмдардын айрымдарынын коюлушу да өзгөчө кызыгууларды жаратты. Ошондой эле элибиздин мурунку турмушун чагылдырган чакан центровкалар фольклордук чыгармалардын коштоосунда жогорку чеберчиликте аткарылды. Мына ушундай өңүттөгү иш-чараларды уюштуруп туруу улуу Кытай менен чектеш алыскы өрөөндө жакшы сатка айлангандыгын белгилейли. Карап өткөндө дагы биз ушул улуттук нарк боюнча атайын мектептер арасында мындай кароо сынагы уюштурдук. Ал жерде ар бир мектептин улуттук баалуулуктар боюнча атайын презентацияларын да көрсөтүштү. Антке менен улуттук наркты сактап аны өнүктүрүүдө бир жактуулук менен чектелип калуу жарабас. Андыктан ар бир предметтеги темаларды өтүүдө каада салтыбыздын айрым элементтери киргизилсе мындан утуш чоң. Ага кошумча баардык мектептерде атайын ийримдер ачылып иштерин жандандырса ашыктык кылбас. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, Нарын жаңылыктары, Ат Башы району.